Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети, Жалал-Абад колледжи, педагогика жана социалдык иштер бөлүмү, кыргыз тили жана адабияты окутуучусу Ажыкулова Актилек Маматовна. Кыргыз тили жана адабияты сабагы 2-курс. Сабактын максаты Касым Тыныстановдун өмүрүнүн урунтуу учурлары менен таанышып, чыгармачылыгы тууралуу түшүнүк алышат. Касым Тыныстановдун жазуучулук менен катар агартуучулук иш-аракеттеринин кыргыз тили илимине кошкон салымы тууралуу билишет. Жаңыл Мырза поэмасындагы жаңылдын баатырдыгын, эрктүүлүгүн, адамдык бийик сапатын талдап, ой-пикирлерин айтышат. Күтүлүүчү натыйжалар. Касым Тыныстановдун өмүр жолу тууралуу маалымат айтасыңар, кыргыз адабиятына, тил илимине, маданиятына кошкон салымы тууралуу баяндайсыңар, Жаңыл Мырза поэмасына талдоо жүргүзөсүңөр. Касым Тыныстанов кыргыздын жаңы маданиятынын көч башында турат. Окумуштуу Абдыганы Эркебаев. Улуттук жазуунун, орфографиянын эрежелерин адеп иштеп чыккан ошо киши. Эне тилибиз боюнча алгачкы окууларды жараткан да ошо киши. Салижан Жигитов. Бул ойлор Касым Тыныстановдун кыргыз адабиятына, кыргыз тил илимине, маданиятына кошкон салымын чоң экендигин далилдеп турат. Улуу инсандын өмүр жолу тууралуу төмөнкү маалыматтарга көңүл бурайлы. Сталиндик бийликтин тушунда кыргыз элинин бир топ каймактары репрессияланган. Алардын арасында кыргыз элинин туңуч профессору, агартуу тармагына чоң салым кошкон Касым Тыныстанов да болгон. Ал кыргыз элинин улуттук жазуусун иштеп чыгууга, араб алфавитин кыргыз тилине ылайыкташтыруу, араб алфавитин латынчаны орус алфавитине алмаштыруу иштерине активдүү катышып, жаштардын сабаттуулугун жоюунун үстүндө иштеген. Касым Тыныстановдун өмүр жолуна назар салсак, 1901 жылы Ысык Көл облусунда туулган. Алгачкы билимди диний мектептен алып, андан кийин Каракол шаарындагы жергиликтүү орус мектебинде агартуу институтунда окуган. Ташкенттен билим алып келген соң Эркинтоо гезитинин жооптуу редактору болуп эмгектенип, 1927-30 жылдары Кыргыз АССР эл агартуу комиссары, 1928 жылында жаңы маданият жолунда журналды уюштурууга катышып, 1931 жылга чейин жооптуу редактору болгон. 1931-37 жылдары Кыргыз маданият курулуш институтунда илимий кызматкер, сектор башчысы, ошол эле учурда Кыргыз педагогикалык институтунда окутуучу болгон. Касым Тыныстанов азыркы кыргыз орфографиясынын негизги принциптерин иштеп чыгып, кыргыз тилинде туңгуч окуу китептерин, кыргыз тилинин туңгуч грамматикасын жана тил илими боюнча кыргызча терминологияны да түзгөн. Анын көркөм чыгарма жазууга убактысы аз болгон. Ошондой болсо дагы Ташкентте окуп жүргөндө гезиттерге бир нече казакча ырлары жарык көргөн. Анын биринчи өз эне тилинде Ала тоо аталыштагы ыры 1922 жылы жазылган. Ал прозада жазган. Мариям менен көл боюнда деген көлөмдүү аңгемеси Касым ырларынын жыйнагы, акындын 1919-24 жылдары жазылган бардык ырлары басылган. Профессордун чыгармачылыгына дак салган академиялык кечеси тууралуу жана академиялык кеченин тиянагы деген 2 макаласы болгон. Бул макалаларда Касымга карата сындар айтылып, аны улутчул деген айып тагылып, 1938 жылы репрессияланып атылган. Кийинчерээк акталып, кыргыз 10 сомдугуна сүрөтү түшүрүлгөн. Бекназар Абдыкасымов, Илимбек Эмилбек уулу, Таң нуру программасы үчүн. Демек, Касым Тыныстанов маалыматта көрсөтүлгөндөй акын, драматург, жазуучу, котормочу, журналист, редактор, тилчи, окумуштуу, коомдук ишмер жана алгачкы илимпоз. Агартуу майданында үзүрлүү эмгектенип, 1931-37 жылдары Кыргыз педагогикалык институтунда кыргыз тили боюнча лекциялар окуган. Жемиштүү илимий окутуучулук эмгеги үчүн Касым Тыныстанов 1932 жылы доценттик, 1936 жылы профессордук илимий даражаларга ээ болгон. Эне тилибиздеги туңгуч окуу китептеринен окуу китеби, чоңдор үчүн алфе, биздин тил, кыргыз тилинин нормага салынган грамматикасын, кыргыз тилинин морфологиясы, кыргыз тилинин синтаксисин жараткан жана орфографиялык жана пунктуациялык эрежелерин ойлоп тапкан.
Ал мезгилде Касым Тынстановдун түзгөн окуу китеби атактуу педагог Ушинскийдин «Родное слово» китебинен кем болбогон эң сонун китеп деп эсептелген. Адабият майданында да көп чыгармаларды жазган. Касым Тынстановдун 1919-1924 жылдары жазган чыгармалары бүт бойдон Касым ырларынын жыйнагы аттуу китепке кирген. Анын ичинде 12 ыр казакча, кыргызча 21 ыр жана бир поэма бар. Бул кыргыз адабиятындагы алгачкы поэма Жаңыл Мырза поэмасы. Чыгарма кыргыз оозеки адабиятында айтылып келген Жаңыл Мырза аталган дастандын негизинде жазылган. Жаңыл Мырза дастанынын Улуттук илимдер академиясынын кол жазмалар фондунда Тоглок молдо Ыбырай Абдрахманов, Абдыкалык Чоробаев, Молдобасан Мусулманкуловдун варианттары сакталган. Чыныгы тарыхта Тоглок молдо өз маалыматтарында Жаңыл Мырзаны 16-кылымда жашаган деп айткан. Ыбырай Абдрахманов Баатыр кызды 17-кылымда жашаган тарыхый инсан деп белгилеген. Кыргыз тарыхчысы, адабиятчысы Белек Солтоноев Баатыр кыз 1670-80 жылдарда жашаган деп жазган. Черик менен Нойгут бир тууган болуп, эзелден Турпан, Какшал чегинде болгон. Эгерде Кытай жагынан кысталса, чериктер Кыргызияга, Ат башыга жете келип, бул жактан кооптуу болсо Какшаалга кетип турган. Нойгут кыргызы болсо ал тууралуу көп кабар жок. Манастагы Ак Балтанын уулу Эр Чубак Нойгут болгон. 1670-80 жылдарда болгон Жаңыл Мырза Нойгуттун кызы болгон деп айтылат. Жаңыл Мырза поэмасы Баатыр кыз Жаңылдын тагдырына арналган. Ал баатырдык дастандардын арасында өзгөчө орун ээлейт. Бул чыгармадан баатырдыкты, патриоттуулукту, акылмандыкты, намысты, куру намысты жана армандуу сүйүүнү кезиктирүүгө болот. Адабиятчылар Кеңешбек Асаналиев поэма жөнүндө бул кыргыз көркөм сөз искусствосунун тарыхында жаңы адабияттын, жаңы традициянын башталышы десе, Качкынбай Артыкбаев поэма чыны менен жазма поэзиянын талабына жооп берерлик деңгээлде жазылган. Сөздөр, саптар, строфалар өтө дыкаттык менен так, элестүү көркөм иштелген деп пикирин айтат. Бул поэманын негизги мазмуну менен таанышып өтөлү. Нойгут уруусунун башчысы Жаңыл аттуу кыз, ал жаа тартып, аңуулап, тышкы душмандардан элин коргойт. Сөз айтып келгендин баарын ырайымсыз өлтүрөт. Кыз башы менен эр адамга берилчү мырза наамын алган Жаңылдын атагы Сарбагыш уруусунун манабы түлкүгө жетет. Жаңыл мырзаны эски салт боюнча алуу ниети менен 3 жолдошун ээрчитип Какшаалга барат да Нойгут элинин жылкысын барымтага алып айдап жөнөйт. Артынан барган Жаңыл мырза түлкү, үчүкө, ата козу, чабакты жаа тартып жок кылат. Түлкүнүн Сарбагыш уруусу кунун кууп, кыз Жаңылды амал менен туткундашып күң абалына жеткиришет. Күндөрдүн биринде Жаңылдын баатырдык өнөрүн көрсөтүүнү суранышат. Жоокер кийимин кийип, саадак жаасын алып, күлүк атты минип, жаа тартып чеберчилигин көрсөтөт. Ошол убактан пайдаланып өз элине чаап жөнөйт. Туулган жерге келген Жаңылдын ой толгону улары ушул жерде өтө таасирдүү сүрөттөлгөн. Армандуу сүйүү запкысы өчпөй, катуу күйүткө түшүп, өз жанын кыят. Поэманын мазмуну ушул менен аяктайт. Поэманын алгачкы 28 сабы чыгарманын киришүүсүн түзөт. Касым Тынстановдун бул поэманы жаратууда төмөнкүдөй өзгөчөлүктөр болгон. Биринчи бөлүм 98 саптан турат. Андагы негизги ой автордун ички толгонуулары, бул окуяны айтпаса көңүлү тынбагандай сезилгенин билдирет. Экинчи бөлүм 232 саптан турат жана бул бөлүмдө поэманын негизги өзөгү айтылат. Үчүнчү бөлүм 231 саптан туруп Жаңылдын туткундалышы сүрөттөлгөн. Поэмада өлүм менен махабат бет келет. Жаңыл мырза бир көрүштө жактырган түлкүнү өз колу менен жайлап салат. Ошол учурда акын лирикалык чегинүү менен махабат тууралуу мындай саптарды киргизет. Махабат тозок оту балбылдаган, ким кызып илебине албырбаган, махабат кырдан качкан кызыл түлкү, бүркүттү ташка согуп алдырбаган. Бул ыр саптары азыркы күндө жалпыга белгилүү махабат ыры катары эсептелет. Поэманын 4-чү жыйынтыктоочу бөлүмү 103 саптан турат. Бул бөлүм Жаңылдын өз элине келип, армандуу сүйүүдөн улам өзүн жок кылганы менен аяктайт. Поэмада Нойгут элинен чыккан баатыр кыз Жаңыл ашкан баатыр, ары сулуу. Эли аны сүймөнчүлүгүнө бөлөп, атак даңкка жеткирет. Анын эң жогорку касиети элге болгон тунук сүйүүсү жана таза адамгерчилиги. Эл бактысы үчүн каршы турууга даяр жана ал үчүн өз кызыкчылыгынан да баш тартат.
Бул поэмада автор жаңылды башкы каарман катары эр жүрөк, тайманбас, баатыр катары ишенимдүү сүрөттөгөн. Жыйынтыктап айтканда, биринчи кезекте бул поэманы жаратууда Касым Тынстанов элдик чыгарманы жаңы классикалык адабияттын эстетикалык деңгээлине көтөрүүгө аракет кылгандыгы байкалат. Жогоруда берилген маалыматтарды пайдаланып, төмөнкү тапшырмаларды аткарып, Авиент порталына жайгаштыргыла. Касым Тынстановду акын, жазуучу, драматург, котормочу катары кыргыз адабиятына кошкон салымы жөнүндө айтып бергиле. Тилчи окумуштуу катары тил илимине кошкон салымы тууралуу маалымат топтогула. Касым Тынстановдун Жаңы мырза поэмасын окуп чыккыла жана каармандарына талдоо жүргүзгүлө. Бүгүнкү сабагыбыз соңуна жетти. Саламатта болуңуздар.